Ата эне кандай ыйык жана улук заттар. Бул жашоодогу сүйүүнүн сүйүүсү мына ошол ата энелерде. Аны, балдар, биз таптакыр түшүнбөй жүрөт экенбиз. Ата эне баласы үчүн гана жашайт. Бул баардык жагынан далил. А бирок ошол нерсени түшүнбөй, биз ата энелерди кыйнайбыз. Мага бул керек, мага тигил керек, алып бербесеңер, мен башкалардан кем болуп калам. Ата энени кыйнайбыз. Алардын шарты барбы, шарты жокпу, баары бир кыйнай беребиз. Ошентсе дагы, балам башкалардан кем болбосо экен деп, ата эне бизге карызданып болсо дагы, биздин керектүү нерсебизди сатып берет. Кандай гана мээримдүүлүк! Ушундай мээримдүүлүктү түшүнбөй жүргөндүгүм үчүн мен өзүмдү күнөөлөп кетип, Аллахыман кечирим сурайм. Бирок мен биринчи кезекте ата энемен кечирим сурашым керек экендигин билем. Ата, апа, силердин алдыңарда күнөөлүү экендигимди билип, мен силерден кечирим суроону туура көрдүм. Эгерде мен үчүн силердин жан дүйнөңөр кыйналган болсо, эгерде мен үчүн силердин жүрөгүңөр ооруган болсо, эгер мен силерди бир туура эмес иш кылып